Жүрөктүн ишемиялык оорусу дүйнө жүзү боюнча бир канча оорулардын эң сап башында турат. Эгерде билген болсоңуз, оорулардын бул тобуна стенокардия, кардиосклероз, миокард инфаркты жана жүрөк жетишсиздиги кирет. Саламатсыздарбы? Бүгүн да биз дал ушул жүрөк оорусу боюнча силерге импульс берүүсүдө түз эфирде суроолоруңузга жооп алып бермекчибиз. Дал ушул суроого жооп берүү үчүн бүгүн бизде студияда Ош клиникасынын кардиолог дарыгери Камчыбек Исабаев болмокчу. Саламатсызбы, студиябызга кош келипсиз. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздарбы, кайрылуучулар. Бүгүн Ош Пирим телестудиясынын чакыруусу менен келип отурабыз. Кудай буйруса ушул жакынкы арада билген өзүбүздүн тажрыйбасы менен бөлүшкөнгө даярбыз. Албетте, урматтуу Камчыбек мырза, мен жогоруда айтып өттүм, дал ушул жүрөктүн ишемиялык оорусу дүйнө жүзү боюнча бардык оорулардын эң сап башында турат деп. Ал эми дал ушул көрсөткүч Кыргызстанда өзгөчө, Ош шаарында канчалык деңгээлде? Ушул боюнча маалымат берип кетиңизчи. Бул дүйнөлүк статистикадан биз деле алыстап кеткен жокпуз. Анткени канчалык оорукана көбөйгөн сайын, доктурлар көбөйгөн сайын, дары дармек көбөйгөн сайын бүт закон боюнча өзү оорулар азайыш керек. Бирок тилекке каршы жүрөк кан тамыр оорулары күндөн күнгө көбөйүп келет. Азыр өзүңүз деле байкап турасыз. Мисалы Ош шаарынын өзүндө эле Жалал абадта канчалаган жеке менчик клиникалар иштеп атат, областтык оорукана иштеп атат, шаардык оорукана иштеп атат. Ошентсе деле баардык жерде бейтаптардын саны көп. Бул дагы биз толук статистиканы билбей атышыбыз мүмкүн. Эски статистикага таяна турган болсок, күнүнө 50-52 адам жүрөк кан тамыр оорусунан каза болот деп айтылат. Эми ал канчалык азыркы күнгө дал келет билбейм, бирок жүрөк оорунун көбөйгөндүгү, жашаргандыгы бул анык нерсе. Чыны, мына ушул кандай ойлойсуз, эмне үчүн акыркы күндөрү жүрөк оорулары көбөйүп кетти? Бул биздин ушул организмдин тамак ашка байланыштуубу, же болбосо климатка байланыштуубу? Эми жүрөк ооруну элдерге түшүндүрүш үчүн мондай оңой нерседен башташ керек да. Оңой нерсе эмес. Жүрөктүн өзүнүн түзүлүшү, болгону 250 грамм, 300 грамм эт, 4 клапан, 4 камерадан турган, чоңураак 2 тамыры бар. Ушул кичинекей орган өмүр бою адамга канча өмүр берилсе, ошончо жыл тынбай, дем албастан, күндөп түндөп, жумалап, айлап, жылдап иштеп келет. Эми ушул ал деле эс алыш керек да. Албетте. Мындай караганда биз акыркы убактарда жүрөктү жакшы эс алдырбай атабызбы? Элдин баары эле стрессте. Анан кийин биздин жашоо турмушубуз өзгөрдү. Мурун ата бабабыз ичпеген жанагы бүт энергетиктерди, кола, пепси деген суусундуктарды, халал табака, шашлыктын түрлөрү, аштын түрлөрү көбөйүп эле баратат. Кыргызда күндө той, күндө аш, мунун деле чоң таасири бар. Бирок булардын баарын оңдосо боло турган нерсе, бир гана нерсеге биз эч кандай таасир кыла албайбыз. Бул тукум куучулук болсо, ошол факторго биз эч кандай таасир кыла албайбыз да. Ошон үчүн жүрөк оорунун негизги 5-6 себептери болсо, ошонун баарын башкарууга болот. Бир гана тукум куучулукта абдан этияттык менен мамиле кылыш керек. Туура айтасыз, анан ошондой эле негизи мына ушул жүрөк ооруларынын негизги көбөйгөн себептери стресс болуп атат, тамак аштан деп эдиңизби? Негизи мына ушул стресстин да канчалык деңгээлде таасири бар? Өзгөчө азыркы учурда менчи эң актуалдуу тема болсо керек. Эми Кыргызстандын 99% эле стресс болуп жүрсө керек. Анан стресс деген бул ой, бул ар түрдүү терс окуялар, бирок анын баары акырындап акырындап топтолуп материализоваться этет деген дагы сөз бар да. Анан стресс топтоло берсе, топтоло берсе жүрөк бечара ал деле кыйналат да. Баардыгын жүрөк аркылуу, мээ аркылуу өткөрүп атсак, ошон үчүн стрессти дагы башкара билген, ошону көтөрө билген, стресске устойчивый болгон аракет кылыш керек да. Туура айтасыз. Азыр эле жаштардын көбү эле кичинекей сөздү көтөрө алышпай калгандыктан дагы мына ушул нерсе көп болсо керек, э? Негизи мына ушул кечээ күнү эле бир жаш жигит, 35 жаштын тегерегиндеги жаш жигит инфаркт болуп мына ушул дүйнө менен кош айтышты да. Анан мына ушул жүрөк оорулары биз көбүнчө ойлойбуз да, эми чоң адамда кездешсе керек, улууларда бул нерсе кездешет, жаштарда андай эмес деп. Бирок азыркы учурда тескерисинче жаштарда дагы мына ушул жүрөк оорусун көп кездешип атат да. Мунун себеби эмнеде болушу мүмкүн? Мындан 30 жыл, 35 жыл мурун эле түштүк регионуна
Ош менен жалалабатта эле кардиология бар болчу да. Ошол бүт түштүктөгү райондорду, шаарларды камтыганга жетишет эле. Эгер ошол мезгилде 40 жашта адам инфаркт боло турган болсо, бул чоң сенсация, эмне үчүн жапжаш туруп ушундай болуп калды деген сөздөр көп болот эле. Азыр жана өзүңүз эле айтып кеттиңиз, 35 эмес, 28, 25 жаштагылар инфаркт болуп атпайбы? Көбүнчө салыштырып карап келсек, биринчи орунда дагы эле тукум куучулук турат да. Анан давление, кан басым көтөрүлүшү, сахарный диабет, түрлөрү абдан көп. Анан кийин биринчи эл, биздин элибиз эң жөнөкөй нерсе ошонун биринчи белгилери кандай болот, ошону билип алса жакшы болмок да. Мисалы көптөгөн бейтаптардын көкүрөгү ачышып, демиккенсип, тез чарчай турган болуп калса, мен бронхит болуп калдым, мен грипп болуп калдым деп, же остеохондроз болуп калдым деп көңүл бурбай жүрө беришет да. Анан кийин акыркы кездерде кардиология деле өзгөрүп баратат. Мисалы канчалаган бейтаптар келет, кардиограммасы, электрокардиограммасы жакшы, жүрөгүн терегирээк текшерип келсе эле жүрөктүн тамыры тосулган, 5%ден 100%ге чейин тосулуп калган окуялар тез болуп эле турат. Ошон үчүн биринчи ушул мен муну не только элге, поликлиникада иштегендерге, райбольницадагыларга жана семейный группадагы врачтарга, фельдшерлерге баарына кайрылат элем. Көкүрөгү, көкүрөк көөдөнү ушул жери ачышып, күйүгүп, бир нерсе басып тургандай ооруп, ушундай тез чарчап кала турган болуп, тер басып кетип аткан болсо, эч нерсени күтпөстөн, рентгендерди да карабастан биринчи жүрөк текшергиле деп айтмакмын да. Анткени өтө көп ушуну бронхитке, остеохондрозго, шамал туруп калды, санчкак туруп калды дешет, ушинтип адашып жүргөндөр көп. Туура. Туура айтасыз, анан негизи эле биздин көп апаларыбыз, чоң элибиз айтат эмеспи, бир нерсени айта койсоң, айтпайчы жүрөгүм сыгылып атат деп, мына ушул жаман сөз дагы, жаман маанай дагы жүрөккө таасир этеби? Жана эле айтып кеттим, стресс деген нерсе, жаман сөз, жаман окуя, жаман болуп аткан бир кандайдыр бир кыймыл аракеттер сөзсүз түрдө эми жүрөк аркылуу өтүп атпайбы? Адам кыжаалат болгондо жүрөгү дүкүлдөп ойноп баштайт, давлениеси көтөрүлөт, кан басым көтөрүлөт. А баленин баардыгы ушул кан басым көтөрүлгөндөн, жүрөк сыгылгандан башталат да. Анан алар бар ооруну козгойт. Анан эгер ар жагынан таза, тамыры таза болсо, канчалык стресс болсо деле адам көтөрөт өзү. Адамды көп нерсени көтөрө турган кылып, чыдам кай кылып жаратып койгон да. Туура айтасыз. Мен угармандарга жана биздин көрүүчүлөргө эскерте кетейин. Ардактуу угарманым, сиздер менен импульс берүүсү, өзүңүздүн суроолоруңуз болсо албетте биздин 0501-105-88-0 WhatsApp номерибиз кызматыңыздарда. Дал ушул номерге түз байланышка чыгып, же болбосо смс калтырсаңыз, биз сиздин суроолорго дагы жооп алып беребиз. А мен болсо биздин Камчыбек мырзага кийинки суроону узатайын. Негизи кудай сактасын, бирок эгер белгилери байкалып калса, мисалы менде болсун, кудай сактасын, бирок менин жакынымда болсун, ушул белгилер байкалып калса жүрөк ооруларынан, мен биринчи кезекте кандай жардам бере алам? Азыркы кезде биз канчалык турмуш кыйын дебейли, экономикалык кризис болуп атат дебейли, азыр бүт поликлиникалар, райондук больницалар, шаардык больницалар, частный клиникалардын баары электрокардиограф менен, эхо менен камсыздалган. Жөнөкөй эле электрокардиограмма көп нерсени чечип коюшу мүмкүн. Ошондой мезгилде кокус адамдын жүрөгү ооруп, жүрөгү сайгылашып, көкүрөгү ачышып, ушундай белгилер пайда болуп, дал ортосунда кашып, колу уюп, колу уктап калып аткан болсо, биринчи кардиологко кайрылгыла. Кардиологдор кудайга шүгүр азыр жетишерлик бар бардык жерде. Кардиограммадан эле көп нерсени билсе болот. Анан кийин муну сөзсүз ал жүрөктүн оорусу бир кармайт, өтүп кетет, дагы кармабай, кайталанбай тура бериши мүмкүн. Ошон үчүн кокус эле көкүрөк көөдөндө, ушу мойундан жаактан баштап ичке чейинки жерде кандайдыр бир дискомфорт болсо, кандайдыр бир мурдага окшобогон бир белгилер пайда болсо, сөзсүз түрдө биринчи жашаган жериндеги докторго кайрылып, мүмкүнчүлүк болсо специализированный борборлорго келсе,
азыр диагноз жүрөк боюнча диагнозду коюш бир топ жеңил болуп калган. Туура айтасыз, анан негизи эле жүрөк ооруларын алдын алууда, негизи башка оорулардын баарын эле алдын алууда мына ушул туура тамактануу эң негизги факторлордун бири. Өзгөчө сиз биринчи туура тамактануда кайсыл азыктар бизге көбүрөөк жардам берет? Менимче деңиз азыктары көп айтышат, ушулар дагы туурабы? Мен башка нерсеге көңүл бурмакмын. Биринчи диета деген эмне? Диета деген баардыгынан же тоюп алба, напсине тый деген сөз да. Бизде өзүңүз деле күбө болуп жүрөсүз, тойлор 8:00 башталат, 12:00 чейин тамак жемей, анан үйгө келип алып дагы бир сыра отуруп чай ичмей, ошол жактан көтөрүп келген эттерди жемей, анан кийин исламда деле туура айтылат, медицинада деле туура тамактанганда ушул моунда ашказан болсо ушуну үчкө бөлүп коюу тамак, бул жер чай суу менен, бул жерин бош коюп койгула дейт. Ошондо мунун үстүндө жүрөк жатат да, жүрөк кыйналбай жеңилирээк иштейт депчи. Анан кийин конечно жашылча жемиштер, деңиз продукциялары бул жакшы нерсе. Бирок өзүбүздө бар нерсени деле мындай карап көрсөк, бизде эмне көп? Айран сүт көп, кандай сонун алмалар өсөт, албетте жүзүмдөр кандай сонун болот, анар кандай сонун болот. Биз ошолорду көрүп деле кээде импорттук нерселерге кызыгып кете беребиз да. Даамы башка, биздин организм аны канчалык кабыл алат. Айрыкча мен ушул жана энергетический сууларга, суусундуктарга, сырттан келген ар түрдүү кондитерлик нерселерге, эттерге, өзүбүздүн продукциядан өтө турган нерсе жокко деп ойлойм. Туура айтасыз, азыркы учурда шайн мускат деген бир мына ушул Кытайдын бир жүзүмө тренд болуп атпайбы? Андыктан аны дагы этиятта жеңиздер, ардактуу биздин көрүүчүлөр, угармандар деп кетебиз. Ал эми мына ушул пайдалуу азыктарды айтып өтүңүз, зыяндуу азыктардын катарында толуктап кетиңизчи. Эми зыяндуу нерселерге деп туруп, биринчилерден көп кезиккен ушу тамеки тартуу, спирттик ичимдиктерди ичүү, күчтүү тамактарды күнүнө аш жемей, күндө лагман жемей, күндө беш бармак жемейлер, шашлык, самса, айрыкча ушул түштүктө ушул самса менен шашлык абдан көп тараган. Ушуларды да жеш керек эми, кээде организм аны да талап кылып калат. Бирок ошонун ченемин билип, көп тоюп албай, аз аздан жеп турса эң негизгиси өлчөмүн билишибиз керек да. Анан дагы дарылоодо көпчүлүк элдик медицинадан кеңештерди беришет. Мисалы сарымсак майы түрдүү аралашмалар жана бал менен хренди да айтышат. Канчалык деңгээлде жардам берет мисалы үй шартында дарылануу? Мен мунун баарына макулмун. Болгон жашылча жемиш, чөптөр, дары чөптөр эми бизде көп да. Кыргызстан тоолордун баары эле дары чөп менен жер бети ушундай жайнап турат десек болот. Анан кийин кимдин кандай мүмкүнчүлүгү болсо колдоно берсин. Ага эч ким каршы эмес, анын зыянын көрө элекпиз. Жакшы болсо болот, бирок андай биздин элдик медицинадан табыптардын дагы көп билген жакшы нерселери бар. Алар деле көп айтат, көп тамактанбагыла, напсине тый кыла, тоюп жебегиле, күчтүү тамак жебегиле деп медиктер эле эмес, табыптар дагы айтат, молдолор да айтат, дааваттагылар айтат. Бизге өзү ушул макал лакаптар менен эле, кыргыздын макал лакаптары менен, илгерки аксакалдардын сөзү менен эле жашасак көп нерсеге жетишебиз деп ойлойм да. Ошондо деле айтып койгон, напсиңе тый, тоюп алба. Мага кыргыздын эки эле макалы жакпайт. Бирөөсү жакшы тамак калганча жаман курсак айрылсын деген. Анан дагы бир жаштарда деле ушул мода болуп кетиптир. Чайканаларга барып калсаң, эми табактын түбүндө кичине аш калып калса, ырыскың калып калды, алып кой, алып кой деп атып бири бирин кыстап жеп, ошону бир эки соргок адам ойлоп чыгарып койгон дейм да. Ушулардан эле алыс болсок, биздин өзүбүздүн өтө жакшы илгертен ата бабалардан келаткан жакшынакай салт санаа, тамактануу маданияты, өзүн алып жүрүү маданияты абдан жакшы өнүккөн да. Анан кийин бирөөгө акарат сүйлөбө, бирөөгө жаман сүйлөп койсоң канча кыйналасың, бирөөдөн жаман сөз угуп калсаң канча кыйналасың. Ушунун баары биздин мээбизден, жүрөгүбүздөн жөн өтүп кетпейт да. Чын. Ошон үчүн баардык нерсеге абдан дыкаттык менен жакшы аяр мамиле кылсак, мен ойлойм жүрөктүн мүмкүнчүлүгү абдан көп депчи.
Мисалы, орто сепенен алганда жүрөк бир 3 миллиард жолу сокконго мүмкүнчүлүгү бар деп айтылат да. Эгер ошол 3 миллиард согууну күнгө бөлүп келсе, адам 120га чыгыш керек. Эми үчүн биздикилер чыкпайт. Анткени жана айтылып аткан бүт факторлордун бар ошону кыскартып, запасын урдап, анан канчалаган адамдар жүрөгү ооруса да, азыр жакшы элемин го, эртең барам, бирүсү күнү барам, жакшы эле жүрөм го деген ой менен көп алданып калып, ошентип өзүнүн запастарын көбүрөөк жедирип коюшат да. Туура айтасыз. Ардактуу угарманы, мен дагы бир жолу эскерте кетейин, дал ушул суроолорго мыкты жооп берип жаткан биздин Ош клиникасынын кардиолог дарыгери Камчыбек Исабаев мырза бүгүн бизде конокто, андыктан суроолоруңузду бериңиз, өткөрүп жибербеңиз дейбиз. Мен кийинки суроону узатайын, биз жогоруда айтып өттүк, жүрөктүн оорусунун түрлөрү бар деп. Бул албетте стенокардия бар экен. Ошол стенокардия боюнча бир аз маалымат берип кетсеңиз. Стенокардия деген бул жүрөктүн кан тамырынын ичинен май өсүп, ошол тосулуп баштаганда кандын жакшы өтпөй калышы, жүрөктүн булчугуна жакшы кан келбей, ошо кан менен бирге кычкылтек келбей, азык заттар келбей калганда жүрөктүн булчугу алсызданып, жакшы өзүнө ошол кычкылтекти албай калганда ошол жүрөк булчугунун оорусу. Бул стенокардия деген оору Кыргызстанда абдан көп. Абдан көп, канчасы билбей жүрөт. Ал кээде өтө катуу нагрузка болгондо билиниши мүмкүн, катуу чуркаганда билиниши мүмкүн, бийик жерлерге чыкканда билиниши мүмкүн. А түз жерде кадимкидей иш кылып жүргөндө вообще адам сезбей жүрө бериши мүмкүн. Ошон үчүн мен ушул учурдан пайдаланып, бүт биздин элди, замандаштарды, мекендештерди ар бирин өзүн ушул текшерүүдөн өтүп турушуна чакырат элем. Хотя бы жылына бир жолу ЭКГ-дан, ЭХО-дон өтүп, анан кандын анализин бир жолу тапшырып койсо, эми бир жылда 365 күн болсо, бир күнүн бөлсө, ошондо 364 күн турмуш тиричиликке калып атпайбы? Туура айтасыз. А эгер оору табылып 10 күн бир курс лечение алып койсо 355 күн адамга калып атат. Бирок биз өзүнүн убактыбызды кызганып, аны ушул эртеңкиге калтырган нерселер абдан көп болуп атпайбы? Туура айтасыз. Биздин дагы бир көрүүчүбүз суроо узаттыр. Ассалому алейкум, менин давлением жакындан бери көтөрүлүп жатат, 174 болуп. Сертозин тамырдан невролонда алдым, өтүмдө таш бар 2 сантиметр, ошондон эмеспи? Чоң рахмат дейт. Эми жана мен айтып кеттим, бүт баленин бардыгы ушу кан басым көтөрүлүшүнөн башталат да. Баленин бардыгы ушу кан басым көтөрүлгөндө, кайсы убакта кан басым көтөрүлөт? Демек колдун, буттун, мээнин, жүрөктүн ички органдардын кан тамыры кысылганда, ошолго кысылган тамырдан канды өткөрөм деп жүрөк аябай күч менен иштеп атпайбы? Ошондо давление 170, 200, 250 чыгып кеткенде да көбү сезбей жүрө бериши мүмкүн. Анан кийин кан басым көтөрүлгөндө эле бир ошого карап туруп албастан, эң негизги биринчи анын себебин издеш керек да. Каяктан чыгып атат бул? Мүмкүн чындык айтканда өтүндөгү таштан чыгып аткандыр. Ал бир, бөйрөгүнүн оорулары болушу мүмкүн, жүрөк кан тамырынын оорусу, перифериялык кан тамырларынын оорусу болушу мүмкүн, стресстен болушу мүмкүн. Мунун абдан причиналары көп. Ошон үчүн давлениеси бар адам бул акырындан тамырды жей бере турган нерсе да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө текшерилип, аныктап, тактап билип алган жакшы болот да. Туура айтасыз. Бизден дагы бир көрүүчүбүз суроо узаттыр. Чеснокту эрте менен ачкарын суу менен ичсек кандай пайдасы барбы дейт? Менимче элдик медицина боюнча сурап жатат окшойт. Эң биринчиден ошону сиз мээңизге жазыңыз, ушундан мага пайда болот деп. Сөзсүз түрдө жардамы, пайдасы болот. Тем более биз сарымсакты билебиз, илгертен баары жеп жүргөн, грипп болгондо баары эле ушу чеснокту жеп калат. Сөзсүз түрдө пайдасы бар. Демек бул психологияга да тиешелүү э? Биз канчалык деңгээлде болот десек? Сөзсүз түрдө. Ал нерсе ишке ашат. Ошон үчүн коркпостон канча жей алса жей берсин. Биздин дагы бир көрүүчүбүз суроо узаттыр. Саламатсызбы, эрте менен жүрүп калган жүрөккө зыян дейт. Ошого тренировканы кайсы мезгил кылган жакшы, чтобы жүрөккө зыян болбосу үчүн дейт. Эми конечно 50 жашка чыгып алып туруп эле бир күн чуркап баштаса жүрөк деле кыйналат. Анан мурдатан машыгып жүргөн болсо, чуркап жүргөн болсо чуркай берсин. Бирок жаш өткөн сайын
ушул тренировкалардын, машыгуулардын бир аз концентрациясын азайтып, күчүн азайтып, эми бир аз аяш керек да. Бизде эми орто жаш аз эле да. Анан кийин 50-ге чыгып, 60-ка чыгып спорт залга барып аткандарды деле көрүп атабыз. Баарысын абдан жакшы, бирок күч келтирбей, өзүнүн жашына жараша ошол жердеги инструкторлордун кеңеши менен, керек болсо спортивный жааттагы медиктер менен кеңешип койсо жакшы болот. А так кыймыл бул эң жакшы нерсе. Туура айтасыз, биздин дагы бир көрүүчүбүз узатыптыр. Баш ооруу жана баш айлануу жүрөк кан тамыр оорулары менен байланышкан болушу мүмкүнбү дейт. Эми мен мына иштегениме 36 жыл кетип атат, ушул кардиология жааттарында иштеп атканыма. Анан кийин бир жер өзүнчө бөлүнүп ооруган аз эле да. Баш айланып, баш ооруп аткан болсо, ал жерде сөзсүз түрдө кан басымы кандай болуп атат, бул бир. Мээсинде шишик жокпу? Мээнин ичиндеги давление бийик көтөрүлүп кеткен эмеспи? Киста жокпу? Анан кээде эми жүрөк кан тамырлары стенокардия болуп тосулганда не только жүрөктүн тамырлары, моюнга кеткен, мээге кеткен тамырлар да тосулушу мүмкүн. Ошон үчүн мындай мезгилде комплексный түрдө текшерилген бейтаптын өзүнө эле жакшы болот. Ардактуу угарманым, көрүүчүм, мен дагы бир жолу эскерте кетейин, эгерде сиз сурооңуз болсо, сурооңуздун алдына жашыңызды жана өзүңүздүн мына ушул толук бир маалымат бере кетсеңиз болот. Жашыңызды сөзсүз түрдө жазыңыз, мен кийинки суроону окуйюн. Саламатсыздарбы, менин жүрөгүм бат баттан согот, эмне себеп болушу мүмкүн дейт. Жүрөгү бат согуп келген бейтаптар абдан көп жолугат. Баары эле бой жүрөгүм ойноп атат, жүрөгүм ойноп атат, тез согуп атат, алкымыма келип тыгылып калды, коркуп атам деген адамдар абдан көп болот. Бул көбүнчө жаштарга көбүрөөк ушу тиешеси бар. Мындай кезде биз биринчи жүрөктүн ритмин карайбыз, туурабы, туура эмеспи. Туулгандан порок болуп туулган эмеспи, же кийин порок сердце пайда болуп калбадыбы, клапандар жакшы иштеп атабы, зооп жокпу, сахарный диабет жокпу, бүт эми бул жерде каалайбызбы, каалабайбызбы, 21 кылым баардык нерсени аныктап, тактап туруп гана дарылаш керек да. Жарым таблетке берсек да ошонун пайдасынан зыяны көп болуп калбайбы, ошол туура берилип атабы, же жөн эле биз бейтапка туура эмес информация берип коюп атабыз. Ошон үчүн кандай гана жүрөктүн тез соккону болсо, же аз согуп калганы болсо, аны сөзсүз түрдө жакшыраак болот эле эгер специализированный борборлордо текшерилип койсо. Жүрөк жөндөн жөн эле тез согуп кетпейт. Ошол эле мисалы бизде Кыргызстанда бул Кыргызстандын эң көп патологиялардын бири богоктун шишип кетүүсү, ошонун гормондордун өзгөрүшү абдан көп жүрөктүн тез согушуна, же тескерисинче вообще азайып кетишине көп өбөлгө түзөт да. Ошон үчүн башында эле айтып кеттим эле, кандай гана оору менен келбесин, ушу бейтаптын оорусун эң негизги себебин тапмайынча бир да доктур өзүн ыңгайлуу сезбеш керек да. Ошон үчүн изденүү, изденүү, жана дагы изденүү. Эми эч ким жыргаганынан доктурга келбейт да. Бир жери ооруган үчүн, жүрөгү ойногон үчүн, көкүрөгү ачышкан үчүн, температура болгон үчүн, сахары көтөрүлүп кеткен үчүн келет. Ошон үчүн биз эч бир эрикпестен ушу бейтаптарга аябай дыкаттык, жакшы мамиле кылсак келечек үчүн эле жакшы нерселер болот. Албетте. Анда өзүңүздүн дарегиңизди жана клиниканын аты жөнүн толук айтып, байланыш номерлери да биздин көрүүчүлөргө эскерте кетиңизчи. Мен Исабаев Камчыбек Исламович, 35-36 жылдан бери кардиология жаатында иштейм. 17 жыл областтык ооруканада, андан кийин шаардык ооруканада, азыркы кезде жекеменчик клиникалар ассоциациясынын жетекчиси болуп, и өзүмчө Ош клиникасында эртеден кечке чейин приемда болом. Биздин телефонубуз 0772-400-903. Ар убакта кайрылсаңыздар болот. Бизге чалуу келди, дал ушул чалууну алып жооп берели. Тилекке каршы кайрадан үзүлүп калды. Ардактуу угарманым, сурооңузду кайрадан узатсаңыз болот. Кийинки суроону мен окуй берейин. Саламатсыздарбы, менин жүрөгүм минутасына 45-50 жолу согот, жашым 44 дейт. Эмне себептен?
Эгер спортсмен болбосоңуз, улакчы болбосоңуз, волейболист болбосоңуз, штангист болбосоңуз, в общем, профессиональный спортсмен болбосоңуз, 40-44 сиз үчүн аз болушу мүмкүн. Эгер отуруп турганда башыңыз айланбай атса, жыгылып кетпей атсаңыз, анда бир аз коркпосоңуз болот деп ойлойм. Бирок 45-тен ыйылдыйлап кеткени биз кардиологторду абдан ойлонтот. Ошон үчүн мүмкүнчүлүгүңүз болсо келип текшерилип кетиңиз. Бизге чалу келет, чалууну алып байланышка чыгалы. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы. Наушникти алсаңыз болот. Саламатсызбы, сурооңузду узата бериңиз. Мен сурайын дедим эле. Низкий давление менен. Азыр высокий давление болуп атам да. Терапевтке барып лечение алып атам. Ликосон бар, ничего там. Бирок башым резкий 360 градуска айланып атат. Кедечи, эмне үчүн? Чоң рахмат сурооңузга, албетте биз азыр жооп беребиз. Демек өзүм төмөн кан басым менен жүрөм дейт. Мындай деп түшүндүм, бул бейтаптыкы кан басымы көтөрүлүп дагы түшүп да кетип атат. Демек мен ойлойм, тем более ушул кезде баш айланып аткан болсо, бул анча жакшы эмес көрүнүш. Анан кийин кээде түшүп кетет дейт, кээде көтөрүлүп кетет, кээде 360 градуска айланып кетет деп атат. Демек же дарыңыз так болбой калган, же диагнозуңуз туура эмес, же сиз өзүңүз туура эмес өлчөп атышыңыз мүмкүн. Эгер шаарга жакын болсоңуз, ушул биздин дарекке келип кетиңиз. 8:30 кечке чейин круглосуточный клиникабыз иштейт. Бул мага эле кел деген сөз эмес, Оштон мындан сырткары дагы абдан көп жүрөк жаатындагы клиникалар бар. Ош кардия, кардия Азия плюс, кыргызско-российский клиника, евроклиника, авангард. Да, кардиология менен заниматься эткен касиет, евроклиниканы айттым. Андромед Ош, Андрос деген клиникаларда да кардиологтору бар. Андан сырткары Ош шаардык клиникасында, областтык ооруканада бүт ушул специалисттер бар. Кай жер сизге ыңгайлуу болсо келип көрүнсөңүз болот. Бизге дагы бир чалуу келди. Алло, саламатсызбы? Алло. Сизди угуп жатабыз, сурооңузду айтсаңыз болот. Саламатсызбы? Саламатсыз. Мен тамак жегенден кийин башым айланып атат да. Чоң рахмат, демек ушул сурооңуз э? Тамак жеп атканда баш айланып атат дейт. Мүмкүн ошол мезгилде бул кишинин кан басымы көтөрүлүп аткандыр, көбүрөөк жеп алып аткандыр. Ошо биринчи тамактын көлөмүн аз айтып көрүңүз. Анан күчтүү тамактан бир аз кайтыңыз. Көк чайга өтүңүз, лимон чайларды ичиңиз. Эгер ошондо деле тамак ичкенден кийин айлана берген болсо, же неврологко, же кардиологко, же нейрохирургка келип бир башыңызды текшертип койсоңуз жакшы эле болот го. Чоң урмат, ардактуу угарманым, сурооңузду чалуудан кийин узаткандан кийин байланышта өчүрө берсеңиз болот, бизге телеканал аркылуу жооп беребиз. Мен кийинки суроону окуйюн. Ассалому алейкум, Камчыбек мырза, мен жашым 52, доктордун көрсөтмөсү жок, кардиомагнит ичсем болобу дейт. Эми бизде азыр бул өтө көп берилген суроолордун бири. Анан бизде керекпи, керек эмеспи, көп дарыларды элдер өздөрү иче берет. Кардиомагнил эми канды суюлта турган дары. Өзү жакшы нерсе. Жүрөк оорунун алдын алат, стенокардиянын, инфаркттын алдын алат. Бирок анда өзүнүн противопоказаниясы бар. Ашказан ооруса, 12 ичеги ооруса, жарасы болсо, геморрою болсо, кан аз болсо ичпей эле койгон жакшы го. Анан бир доктурга кайрылып туруп кеңешип туруп ичсеңиз жакшы. Бирок көптөгөн биздин бейтаптар эле, бейтап эмес жөнөкөй пациенттерибиз деле көп убакыттан бери ушундай дарыларды самостоятельно ичип жүргөндөрү көп эле. Осложнениясын дагы кээде көрүп калабыз, язва болуп кетет, кровотечение болуп кетет. Мындайлар дагы бар. Ошон үчүн ичип аткан болсоңуз дагы өтө этияттык менен кээде бир 6 айда хотя бы бир жолу анализдерди тапшырып коюңуз. Башка специалисттерге көрүнүп коюңуз, ашказанды көрсөтүп коюңуз. Эгер ал жактан противопоказания жок болсо,
принципе биз ага мынчалык каршы деле эмеспиз. Кийинки суроону узаттыр. Биздин көрүүчү саламатсызбы? Менин аялым катуу кыжалат болгондо эси ооп калат, Валеренко берип өзүнө келтиребиз. Эмне кылсак болот, врачка көрүнө элекпиз дейт. Бир жакшы жери Валеренкадан кийин өзүнө келип калып аткан болсо, бул көбүрөөк нерви чарчаган, нерв тутуму чарчаган болушу мүмкүн. Ошон үчүн невропатологго бир көрүнүп койсо, неврологдор бар жерде дайыма кардиолог болот, параллельно кардиологго да көрүнүп койсун. Ошол мезгилде жүрөк ойноп кетип аткан жокпу, давлениеси ойноп кетип аткан жокпу, эми жөн эле өзүн жоготуп анан өзүнө келип калбайт да адамчы. Ошон үчүн мен все таки мына 21-нчи кылымдын принциптерин кармап, баардык нерсени аныктап тактап өз көзүбүз менен ишенбейин, кээде мындай жооп бере албай туруп калабыз да. Туура айтасыз. Ошон үчүн баардык нерсе аныктап тактап туруп гана иш кылыш керек. Кийинки бизден көрүүчүбүздүн суроосу бар экен. Саламатсызбы, жүрөгүм сайгылашып ооруйт, жашым 35. Кээде аба жетишпей калат, жүрөгүм ийне сайгылагандай эле ооруйт дейт. Бул дагы көп суроолордун бири, ушу жүрөгү сайгылашып ийне сайгандай болуп ооруганы. Бир чети биз мындай оорулар болсо, көкүрөгү ачышпай атат, такашпай атат, деми кыстыкпай атат деп сүйүнөбүз. Анан бирок мындай болгон кезде дагы жүрөктүн стенокардиядан башка да оорулары бар да, пролапс деген бар, клапандардын бузулушу мүмкүн, ритм бузулушу мүмкүн, жүрөктө суу топтолуп калышы мүмкүн, зобтон кийин жүрөктүн осложнениялери болушу мүмкүн. Ошон үчүн бул бейтапка мен сунуш кылат элем, эмнеге сайгылашып атат? Нормада жүрөктү адам өзү сезбеш керек, каерде турганын, кантип иштеп атканын адам сезбеш керек. Биз эми баягы китеп окуйбуз, телевизордон көрөбүз, кинолордон көрөбүз, жүрөгүм десе көкүрөгүн кармабы деп кармап калгандар. Көбүнчө жүрөк ооруп бул жак оорубайт да, төштүн тушу, могул жака чейин көтөрүлүп ачышып күйгүп орто тушу ооруйт да, дал ортосу менен такашып. Биздин кийинки дагы бир көрүүчү суроо узаттыр. Тез тамактануу менен физикалык активдүүлүк жүрөктөгү ордуну күчөтөбү деп узаттыр. Тез тамактануу менчи фаст фудтарды айтып атат окшойт. Тез татым тамактары болсо керек да. Өзү мендеги тез татымдагы ушу жана фаст фуд жана дагы анын деле бир түрлөрү абдан көп экен. Мен алар канча жакшы көз караш менен карабаймын. Анан кийин кыймыл аракет, ал только пайдалуу нерсе, кыймылдай бериңиз. Бирок ушул бизде азыр айрыкча жаштардын арасында ушу жанагы тез татымдагы тамактануулар абдан көп. Может калориясы күчтүүдүр, даамдуудур, бирок биздин организм анча жакпайт го деп ойлойм. Туура айтасыз. Дал ушул менчи кийинки суроону дагы бир узатайын. Биздин ушул эле көрүүчүбүздүн суроосу бар экен. Кан басымымды нормага келтирүү үчүн кандай тамак аштарды көп жешим керек дейт. Биринчиден сиз көп жебеңиз. Кайсыл тамак болсо дагы, көп жебеңиз. Азыр бизде кээде модада болуп кеткен аябай суу ичиш боюнча 5 литр, 6 литр, 8 литр суу ичип жүргөн адамдар бар. Давление, кан басым кээде суунун көлөмүнөн да көтөрүлөт. Тамак жесеңиз дагы ушул жанагы принципти кармап көп тоюп албаңыз, баардык нерсенин ушул ченемин билсе эле тамак принципи. Кыргыз илгертен эле эт жеп келген, чучук жеп келген, казык карта жеп келген, бир айда бир жесе да баарын жеп жүргөн. Ошон үчүн мен алар бизге анчалык деп таасир кылбайт деп ойлойм. Ошол ченемин гана билсеңиз. Кийинки биздин көрүүчүбүз суроо узаттыр. Апамдын жашы 68. Күндө аспирин иче берет, зыяны жокпу жүрөккө дейт. Жана ошол кардиомагнилдин эле бул заменители, биринчи аспирин чыккан, анан кийин кардиомагнил чыккан, более защищенный, более мындай тазараак деп. Анан илгерки адамдар, мен ушу 55 жаштан нары жагын айтайын, көбүбүз аспиринди абдан жакшы көрөбүз, жакшы нерсе. Бирок ашказанга, он эки элчегиге таасирин тийгизбесе, жарага айландырып жибербесе, геморройду ачып жибербесе, иче берсин. Иче берсин демекчисиз. Чоң рахмат. Кийинки биздин көрүүчү суроо узаттыр. Организмди тазалаш үчүн эмне кылуу керек деген суроону узаттыр. Тазалаш үчүн демек мына ушул бүт башка суусундуктар болсун, фастфудду жеп алгандан кийин эми тазалоо керек эмеспи, ошону айтып атат окшойт.
организм бир өзүнчө бир шаарчада. Организмдин өзүнүн иштеп турган генератору бар, мозговой центри бар, шлактар тазалап турган ичегилери бар. Боор менен бөйрөк бүт ушу кирген бүт ашыкча шлактарды жууп тазалап, организм өзү лаборатория. Ал өзү тазалап турат баарынча. Анан кийин тазалаш дегенде орозо тутуңуз. Жакшы нерсе. Бирок орозо туткандан кийин дагы көп кечинде ифтарлык болгондо ооз ачкан мезгилде көп той болбаңыз. Ошол организм өзүн өзү тазалап алат. Чоң рахмат. Бизге чалуу келди, да ушул чалууга жооп береле. Ал саламатсызбы? Сыналгын үнүн азайтып алсаңыз. Алло, саламатсыздарбы? Угатабыз. Менде бронхит бар да. Ошол бронхитти жок кылса болобу? Мен 55. Сурооңузга чоң рахмат, ардактуу көрүүчүм, ардактуу угарманым. Менде бронхит бар, 55 жаштамын, жок кылсам. 55 жашта экен, жаш. Организм жаш. Эми бронхит деген бул хроникалык түрдөгү оору болуп, көбүрөөк ушундай болуп эсептелет. Бирок азыркы күндө и медицинанын, адамзаттын деги эле мүмкүнчүлүгү абдан жакшы. Мен ойлойм, бронхитти жеңсе болот депчи. Туура айтасыз. Чоң рахмат. Биздин кийинки биздин көрүүчүбүздүн сизге ыраазычылыгы бар экен. Камчы аке атамды лечение кылчусуз, 50 жашта. Сиздерге чоң рахмат, жакшы карап бердиңиздер деп биздин көрүүчүбүз. Рахмат. Ыраазычылык билдириптир. Чалуу келди, чалууга жооп береле. Алло, саламатсызбы? Биз угуп жатабыз. Менин апамда эпилепсиясы бар да. Бир 5-6 жыл болуп калды пайда болгонуга. Ошону дарыласа болобу экен? Сразу апаңыздын жашын айтып коесузбу? 73 жашта. 73 жашта дейт. Чоң рахмат, ардактуу көрүүчүм. Бейтап 73 жашта экен, акыркы убактарда талма болуп калды дейт. Талма болгондо бул кайсы убакта болот? Талма өзүнчө психоневрологиялык оору болушу мүмкүн, мээнин шишиги болушу мүмкүн, киста болушу мүмкүн, кээде бийик давление да ошого бериш, окшош нерселерди бериш мүмкүн, кээде жүрөктүн ритми токтоп иштеп кеткенде дагы эпилепсия сыяктуу болуп жыгылышы мүмкүн. Ошон үчүн бул апаңызды абдан текшериш керек го, мээни да текшериш керек, жүрөктү да текшериш керек. Может, ушул эпилепсия деп атканыңыз ритмдин бузулганы болушу мүмкүн. А если ушул действительно мээнин өзүнөн болуп, мээде шишик болуп, же кан тамыр жарылып, же бир инсульттун белгилери болуп аткан болсо, анда невролог менен нейрохирургка кайрылган жакшы. Чоң рахмат, бизден дагы бир чалуу келе, чалуу алып жооп берели. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угуп жатабыз. Мен 5 жашар уулум бар да, ошондо аллергиясы бар, мына чаңга, чөптөргө, беттерисип көздөрү жанамага бир алатын болду деп да. Ошону кантип бийтсе болот экен? Чоң рахмат сурооңузга. 5 жаштагы баламдын аллергиясы бар. Бул бүгүнкү күндө биздин кичинекей бөбөктөрдүн, жаш балдардын өтө көп проблемасы болуп атат аллергия деген дагы. Мен жаш балдар боюнча специалист эмесмин, бирок Ош областтык балдар, областтар аралык балдар ооруканасы бар. Ошол жерде чоң аллергология деген бөлүм бар. Менимче ошол жерге кайрылган жакшы го. Ооба, туура айтасыз. Анткени эми мен жаш балдар менен заниматься этишет, жакшы бөлүм деп ойлойм. Туура айтасыз. Ардактуу көрүүчүм, бизге берилген убакыт өз соңуна жетип жатат. Андыктан суроолоруңузду бат-баттан узатыңыз жана атыңызды, жашыңызды кошо жазып кетиңиз. Мен кийинки суроону узатайын. Саламатсызбы? Апам 53 жашта, ач карын күндөгө кофе ичет, жүрөккө зыяны жокпу дейт биздин бир көрүүчүбүз. Кофе күндө ичкен болсо, көнүп калган болсо, чай сыяктуу эле нерсе. Эч кандай давленияга деле таасири болбойт. Күндү ичип жүргөн болсо, көнүп калган болсо, иче берсин. Өтө крепкий кылып ичпесин. Анан кийин эгер бир күндө 6-7
кружка болуп кетип атканбыз, кичине азайтып койсун. А так кай жерге барбаңыз, бухгалтерияга барыңыз, банктарга барыңыз, поликлиникага барыңыз, кай жерге барсаңыз кофесин көтөрүп чыгат. Дүйнө жүзүнүн элинин баары эле кофе ичет. Так что бул деле жакшы көрсөткүч го. Албетте, организм көтөрө алса. Организмине жаккан болсо иче берсин. Биздин дагы бир көрүүчү суроо узаттыр. Суроого жооп берели. Чалуу келди. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыздарбы? Мен таам ооруйт да, жүрөгү ооруйт, башы ооруйт. Агай, ошону эмне кылса болот? Эч качан башы, жүрөгү ооруй эле сайышы жакшы болбойт. Жашын айтып кетесизби? Байланыш үзүлүп калды. Тууган ооруйт экен, башы ооруйт дейт, жүрөгү сайгылашат дейт. Эми мен жана бул уже үчүнчү жолу кайталап атам, бирок кайталагандан чарчабаймын. Жүрөк кайерде экенин, кантип иштегенин адам сезбейт өзү. Демек сайышып атабы, жашы өтүп калган киши болсо, жүрөк оорунун белгилеринин түрлөрү абдан көп да. Ошон үчүн жакыныраак болсоңуз, Ошко жакын жерде болсоңуз, келип кетиңиз. Жалалабадта болсо кардио центр бар, Медлайн деген центр бар Жалалабадта. Жалалабад областтык оорукана бар. Ошто болсо жана мен эсептеп кеттим, Ошто дагы абдан көп медициналык борборлор бар, мамлекеттик ооруканалар бар. Кай жер сизге ыңгайлуу болсо, келип текшерилип кеткен жакшы го сизге. Биздин дагы бир көрүүчү суроо узаттыр. Саламатсызбы? Менин жашым 17 жүрөк оорусу бар. Кээде оң жак көкүрөгүмдө ооруп калат. Эмнеден болушу мүмкүн дейт? 17 жаш, жапжаш курак. 17 жашка чейин эгер сиз эми больницаларга көрүнгөнсүз да, эгер ушул жанагыдай порок сердца болуп, клапандардан болуп, же жүрөктүн кемтиги оорулары болсо сизге ушул убакка чейин айтмак. Мен ойлойм, сиздики жүрөк оору эмес деп болбой эле койсун. Может, булчуңуз тартылышып калгандыр, может, кичинекей остеохондроз бардыр, суук өтүп калгандыр. Ошон үчүн эгер ушул жашка чейин сизде жүрөктүн тубаса кемтиги оорулары жок, приобретенный порок жок десе, анда коркпой эле койсоңуз болот го. Бизге чалуу келди, чоң рахмат. Чалууга жооп берели. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Сурооңузду узатсаңыз болот. Таң кечиңиздер менен. Чоң рахмат сизге дагы. Бул талбакебиздин аты жөнүн айтып койсоңуз, биринчиден. Экинчиден суроом талмасы бар деп айттыз жана бир эжен. Мен жаш элемин. Талмасы барлар үй бүлө курса ошол талма таасир этеби кийинки муунга? Өтөбү, өтпөйбү? Кандай ошолордун практикада кандай болгонбу? Сиз көргөн оорукчандарда айтып берсеңиз. Чоң рахмат. Демек бул азыркы күндө дагы бир жолу кайталап кетемин, медицинанын мүмкүнчүлүгү абдан жакшы. Талма оорунун азыр каяктан чыгып атканын, эмне болуп атканын аныктай алат. Талманын алдын алса болот деп ойлойм. Тем более көп нейрохирургтар, неврологдор өздөрү деле жаш жигиттер, кыздар болсо турмушка чыкканда төрөгөндө калып калат деп сунуш беришет. Ошон үчүн мен доктор менен невролог, психотерапевт менен бир кеңешип туруп, коркпостон үйлөнсө да, турмушка чыкса да болот. Чоң рахмат. Бизге дагы бир кийинки суроону узатайын. Саламатсыздарбы? Эки даалымдын ортосу таалы иткеде суукта ооруган сыйт. Жашым 60, сол жактагы кабыргамдын асты ачышат дейт. Сиздин ушул айтууңуз боюнча көбүрөөк ушул жүрөк кан тамыр оорусуна окшоп турат. Анткени көбүрөөк белгиси дал ортодо ашыгып баштаганда, анан кийин ачышып, көкүрөгү ачышып, сол тарабы ачышып атканы, бул сөзсүз түрдө жүрөктүн кан тамыр оорусун текшер деген сөз. Ошон үчүн сиз сөзсүз түрдө кардиограммага түшүп, эходон өтүңүз. Керек болсо коронар ангиография жасатыш керек. Анализдерди көрүшү, тем более 60 чыгып калыптырсыз. Бизде 60 жаштагыларда жүрөк оорулары абдан көп болуп атат. Ошон үчүн сиз более обстоятельно текшерип койсоңуз жакшы болот. Да, келип кетиңиз болбосо. Чалуу келди. Алло, саламатсызбы? Кайсыл жактан байланышка чыгып жатасыз?
жылы. Сұрайлар өлдердің де бұзы қазір айтылы. Келіншегім өлі бір жастада. Анан сол жүрегім сайшы бір екілімден бір жүрегім сайшы әртпек. Анан сол қолым шынында іште өлімді өлім шығыра айтылды. Жашын айтып кетес бе? Қай жерден болу? Жашын өлі бір жаста. Қайсыл жақтан болыстар? Қарасу район жоқ айлық. Қарасу районнан болуыз дейді, келіншегім 51 жашта дейді. 51 жашта кен, бұл дағы бая критиски жашқа келген мезгілдер. Анан кейін бұл жерде айта кеткен жақсы, аялдар еркектері қарағанда орыны күштіре көтерет, шыдам қайрақ болот. Аялдар төреп жүрген адамдың не только маткасы, қан тамырдағы жақсы деп ойлайбыз, анкені ошол тамырлардағы эластичнерек болып жақсырақ жойылат. Ошо еркектерге салыштырганда аялдар күчтүрөөк көтөрөт да. Эгер колу жанагыда уюп сайгылашып аткан болсо, тем более жакын эле жерде турат экенсиз, кара сууда, эми кара суу бош, почти бир эле жерде. Бир убактыңыз болсо келип кетиңиз. Жакшылап текшерип көрөлү. Бизге дагы бир чалууну алып жооп берели. Алло, саламатсызбы? Тилекке каршы үзүлүп калды. Кийинки суроого жооп берели. Алло, саламатсызбы? Алло. Угуп жатабыз, сурооңузду айтсаңыз болот. Кайсыл жактан байланышка жооп жатасыз? Саламатчылык. Мен мынау Камчы байкеге рахматын айтып коеюн дедим эле. Болот албетте. Мен атамды лечение кылып постоянно жылына барат клиникасына, ошо болгон бир жылдан бери барбай калды. Аябай жакшы адам, клиникасы да аябай жакшы. Өзүм дагы бир сыйра лечение кылдым эле. Рахмат. Өзүбүз таш көмүрдөн болобуз. Рахмат. Эч ким оорубасын. Рахмат. Чоң рахмат, байланышка чыкканыңызга рахмат. Көрүшөм, сизге да ыраазычылык билдиребиз. Биз кийинки бизден чалууларга жооп бере берели. Тилекке каршы байланыш үзүлүп калды. А дагы бир чалуучубуз жооп жатат. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Мен жашым 8-де. Мен кээде эме кылганда мындай душа кетпей калам да, кээде айнекти ачып алып анан дем алам. Ошону билейин дедим эле, кандай эмне кылса болот. Чоң рахмат сурооңузга, ардактуу көрүүчүм. Кээде айнекти ачып дем алганга жетишпей калат. Айнекти ачып ала жетпей калат дейт. Бул жерде биринчи очередь бир өпкөсүн угуп көрүп, өпкөсүндө обструктивный бронхити жокпу? Бир. Экинчиден ошол астманын белгилери болбой, бронхиальный астманын белгилери болбой атабы? Үчүнчүдөн ошол мезгилде жүрөк ойноп кеткенде да адамга аба жетпей, ушул аба издеп калат. Ошондой эмеспи? Төртүнчүдөн нерв системасы чарчаган эмеспи? Айнекти ачканда да муздак шамал киргенде алда калакстат. Ошон үчүн бул жерде баягы аба жетпей калды деген бул өтө серьезный проблема. Жүрөк оорун көп мезгилинде аба жетпей демиги баштайт. Анан ошон үчүн биз да бейтаптарга айтабыз, эгер ушундай болуп кетип бараткан болсо, кысып турган бүт кийимдерди чечкиле, моюнуңарды бошоткула, шарфыңарды чечкиле, жоолукту алып ташта, көкүрөктү бошоткула деп айтып турабыз да. Бул эжекем өзүнүн жолун билет экен, айнек ташса жеңилдеп калат экен да. Дагы эле айтмакмын, бир өпкөнү угузуп туруп анан жүрөк текшертип койсоңуз, анан эгер андан таза болсо, анда биз неврологко же болбосо психотерапевтке сунуштайбызбы, текшерип көргөндөн кийин айтса болот да. Бизге дагы бир чалуу келди, мына ушул чалууга жооп берели. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Алло, Камчы мырза. Камчы мырзага рахмат айтып коеюн эле. Албетте, албетте, угуп жатабыз. Камчы мырза, сага чоң рахмат. Мен сенен постоянно дарыланып турам. Айрыкча сенин колуңду иштеген кыздарың Ханда да, Нуржан. Жана ошондой эле сенин о жердеги шарттарың аябай. Башка жерде мындай шарттар жок да. Мен 4 жылдан бери дарыланам. Рахмат. Сен ошол баардыгына көз карашың, баардыгына элге кылган мамилең үчүн сенде
мен ойлойм, Алла өзү сен өмүрүңө берсин, ден соолугуң чың болсун. Кабыл экен, кабыл экен. Рахмат, рахмат. Ден соолугуңуз чың болсун. Дагы бир чалуу келди, мына ушуга жооп бере салалы. Алло, саламатсызбы? Албетте, кайсыл жактан байланышка чыгып жатасыз жана жашыңызды айтып өтсөңүз. Мен 65 жашымда. Мен ал коронавирусга чыксам 75% чыктылар. Андан кийин маошто кымбат болуп жатты. Канчага салынат экен, кай жерде арзан экен айтып берилер, кемде уксам болот экен. Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Ушул кишиники накта стенокардияго, эгер инфаркт болбогон болсо 75% тамыр тосулуп калды деген бул чоң процент. Эми максат эле стенд коюу болбош керек. Башка жолдорун көрдүбү, дарыларды алдыбы, канды сыйылда турган дарылар ичтиби, ошентсе да эгер стенокардия оорусунун приступтары болуп аткан болсо стенд койсо болот. Стендтин баалары ар түрдүү. Дары бөлүп чыгарган өзүнчө стендтер бар, жөнөкөй стендтер бар. Анан кийин эгер острый инфаркттын белгилери болуп, нестабильный стенокардия болуп аткан болсо, обл больницада абдан чоң жеңилдиктерди берет буга чейин. Обл больница азыр ушуну колго алып, экстренный острый инфаркт болдургондорго жардам берет. Бирок хронический болгондо ал жерде да бир 50%ын төлөйт бекен ушундай. Анан стенттин түрлөрү $500 баштап $2000-$3000 чейинки стенттер бар. Андан да кымбат стенттер бар. Эми жана кыргыздар айтып коёт да, арзан тузу татпайт деп. Ошон үчүн койгонго жараша жакшы стенд койдуруп алсаңыз жакшы болот. Чоң рахмат сурооңузга. Ардактуу көрүүчүм, ардактуу угарманым, мен дагы бир жолу эскерте кетейин, бизге берилген убакыт өз соңуна келип жатат. Мен убакыттын аягында бизден дал ушул Канжыбек мырза келген ырасыктарды окуй кетейин. Эң мыкты кардиолог ага ишиңизге ийгилик, эфир сонун болуп жатат, үй бүлөбүз менен көрүп жатабыз дейт. Акыркы чалууну кабыл алайын, анда мына ушудан кийин биз эфирди жыйынтыктайлы. Алло, саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Биз Карасудан, Карасуданбыз. Биз мынаны сурайын дедик эле. Мына жүрөктүн тромбуну точно кайсы аппарат текшере алат? Что тромб бар или жок дегенде. Андан кийин кайсы стенд гарантиясы менен коюлат? Например, $500 же, $2000 же, $3000. Анан стенд эмнеден жасалат? Например, күмүштөнбү же, алтынданбы? Кыскача айтып койсоңуздар. Чоң рахмат сурооңуз үчүн, ардактуу көрүүчү угарманым. Жүрөктө тромб болгондо эхо дагы көрсөтөт, жүрөктүн начарыраак иштеп калган жерлерин. Бирок бүгүнкү күндө эң жакшы, дүйнө жүзүндө баардык жерде кабыл алынган метод бул коронар ангиография. Бул Ош жергесинде 7 клиникада жасалат, в том числе биздин клиникада, Жалал Абадта 3-4 центрде жасалат. Баткен тарапта тилекке каршы жок. Анан кийин тромбту, бул эми бейтап тромб деп туура эмес айтып аткандыр, скорее всего жана атеросклеротический бляшка өсүп калат да, тамырдын ичинде май өсөт. Ошол чоңоюп чоңоюп, ошол жарылып кеткенде гана тромб чыгып тамырды тосуп калышы мүмкүн. А так өзү механический тосуп тосуп тамырды кичинетип кете берет да. Анан ошол канчалык процент болгонун, тромбту коронар ангиография кылбай туруп көрүш мүмкүн эмес. Ошон үчүн бүгүнкү күндө бул жетишкен эле метод. Мурун бул өтө аз болгон болсо, азыр абдан көп жасалат. Диагностикалык мааниси коронарографиянын абдан чоң. Анан стенттер тууралуу сурап кетти. Азыркы күндө стенттердин баары эле жакшы. Жакшы сапаттагы стенттер келет. Бул үчүн алып келип аткан фирмалар дагы алар деле өздөрүнүн жоопкерчилигин сезет. Ошон үчүн жакшы стенттер келет деп ойлойм. Бул жерде жанагы кээде прямой стентирование деген болуп калат, кээде баягы өтө татаал участокто болуп калышы мүмкүн, кээде двойной коюлуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн индивидуально мен өзүңүзгө жооп бере алат элем, сизге коронарографиядан кийин гана сизге моундай моундай стенд кетет деп. Ал жерде мен өзүм жалгыз эле чечип койбойм, именно ушул боюнча специалисттер Новосибирскиде, Москвада, Турцияда окуп даяр болуп келген специалисттер биздин түштүк жергесинде азыр көп.
Ошон үчүн сизде тандоо бар. Чоң рахмат, ардактуу биздин Канжыбек мырза, бизге берилген убакытта өсөнө келип жетип, убакыттын аягында биздин бизге суроо берем деп чалып жаткандар жана сынып жазгандар аябай толтура. Мына ушуларга өзүңүздүн дарегиңизди жана байланыш номуруңузду бир жолу эскерте кетсеңиз, ардактуу көрүүчүлөр, шашпастан мына ушул дарек жана номурду жазып калыңыздар дейбиз. Исабаев Камчыбек Исламович, клиника Ош, Саргалчаев 130 көчөсүндө, телефон 0772-400-903. Прием круглосуточный. Жана мен айтып келаткан бүт текшерүүлөрдүн баары бизде жасалат. Бул деген эми бизде бейтаптар көп да. Бул мага эле кел деген сөз эмес. Түштүк жергебизде азыр кардиология жааты абдан жакшы өнүгүп, жакшы иштерди колго алып келе жатат. Не только ушул стентирование, коронарная ангиография, аорта коронарное шунтирование, протездерди алмаштыруу, окклюдерлерди коюу Ош жергесинде, Жалал-Абад жергесинде абдан жакшы жолго коюлган. Чоң рахмат бизге берген убакытта өсөнө келип жетип, ардактуу көрүүчүм, сиздер менен албетте коштошпойбуз. Суроолоруңуз калып кеткен болсо, дал эле кийинки жуманын экинчи күндө сиздер менен кайрадан импульс берүүсү бирге болот. Андыктан сак саламатта туруңуздар дейбиз. Саламатта болуңуздар.